Бирок учу куур эмес экендигин, куру эмес экендигин эле карачы, жанында иштеп атат. Демек, ошонун баары тең жакшы да. Бири бириңерге намыстанып, бири бириңерди колдосоңор, эмне деген ийгиликтер болот. Чын эле көп кишилер уктап жатпайбы же жөн эле? Жөн эле күйөөбүзгө тамак жасап берип коюп эле, күнүмдүк оокат берип атабыз да, кекиртебизден жылуусу өткөрүнө ыраазы Анан болду дечи. Ошол деген, анан кийин бул силер киришпесеңер, кыргыздын бир байлыгы, улуттук баалуулуктардын бир тарабы, кол өнөрчүлүк деген жоголуп кеткен атпайбы. Силердин эмгегиңер аябай зор да, ошондуктан силерге рахмат ушинтип эметип аткан. Анан эч качан башыңарды жерге салбагыла, кудайым колдойт, баары тең бар. Аракетиңер болсо эле, ниетиңер түз болсо эле, оңоло бересиңер, баары тең жакшылык болот. Ошо намыстанып койгонуңарга рахмат, мен дагы аябай сүйүнүп атам. Кийин келгенде Кош-Төбөдөн болгон айылдардан көп болуп кетсин. Биз да бир ат алып калабыз. Силер дагы өзүнчө бир айыл болуп, атаңар чыгып, Кош-Төбөдөн калышпай, керек болсо башка жагынан ашып кеткидей айыл болгула, жакшылык болсун.